Эне болууну кайсы гана аял заты эңсебесин. Эне болуу бактысынан ажырап калдым деп оор үшкүргөн Азиза Беккелдиева кызымдын өлүмүнө Бишкек шаарындагы адамдын репродукциясы боюнча кыргыз илимий борборунун дарыгерлери күнөөлүү дейт. Ал кош бойлуу кезинде жогоруда аталган борборго кайрылардан мурда баш калабыздагы номер 3 үй бүлөлүк дарыгерлер тобунда эмгектенген Асель Ускунбаеванын көзөмөлүндө болгон. Ал жактан текшерүүдөн өтүп өзүнүн да баласынын да ден соолугу чың экендигин угуп көңүлү жай алып калган экен. Кашан 8 ай болгондо номер 2 төрөтүүнө жолдомо кагаз алып, бирок Азизайым жолдомо боюнча барбай, дал ушул адамдын репродукциясы боюнча кыргыз илимий борборуна кайрылган. Ал жерге келгенде Сартбаев Тимур Дүйшөнбекович деген род залдын заведующий обменный картама кол коюп, ошол жерден текшерип, жүрөктүн согушун угуп, толгоо башталгандан кийин келесиң деп кетирген. 7-чи кичи районда жашагандыктан мага абдан ыңгайлуу болгон, 3 үй эле жогору болчу да. Ошондуктан мен 7-чи центр репродукцияны тандагам. Ал жерде төрөтүү убагында осложнениясы жок болсо 6000 сом төлөмөкпүз. Эгер операция менен болсо 7000 сом деп прайсын көрсөткөн. Андан сырткары врачтар менен сүйлөшүп заранее акча бериш керекпи дегенде, жок, бизде врачтар абдан жакшы карайт, эч кандай акчанын кереги жок деп айтышкан. Ошондон кийин мен 23 октябрь күнү эртең мененки саат 8:15 толгоо менен Центр репродукции человечества кайрылгам. Кайрылганда бирок Сартбаев Тимур Дүйшөнбекович ал убакта башка клиникага жумушка кетип калган болот. Анын ордуна Романенко деген врач род залдын заведующий болчу, бирок мен аны толгоо менен келгенде аны көргөн эмесмин. Мени ошол жерде дежурный врач Сайыпжан кызы Гүлайым кабыл алып, креслого жаткырып, полностью текшерип, 4 манжага ачылыптыр. 10 манжа ачылгандан кийин бала төрөлөт. Жүрөк согушу абдан жакшы деп эшке коридордо жолдошум күтүп турган. Жолдошума айткан, келинчегиңиз 6-7 сааттан кийин төрөйт, үйүңөргө кетиберсеңер болот, өзү телефон чалып коет деп. Ошентип палатага которулган соң анын жанында бир дагы дарыгер келип акыбалын сурабагандыгын айтат. Анан коридордо детский врач, педиатр отурган экен, мен чыгып айткам, мага обезболивающе же бир нерсе бересиңер, мен уже чыдабай бартам десем, канчанчы төрөөң деп айткан, мен биринчи десем, анда бар жаткын деп мени жаткырып койгон. Ошол ойдон төрөргө аз калганда гана Гүлзина деген врач келип, жүрөк согушун угуп айткан, баланын жүрөк согушу жакшы деп, ошол убакта бала кыймылдап аткан, толгоо болуп атканда деп мени азыр төрөйсүң деп мени род залга алып кирип кеткен. Род залга киргенден кийин эле бир 15-20 мүнөттүн ичинде эле төрөдүм. Төрөдүм, өз алдымча төрөдүм. Эч кандай вызывающий укол, эч нерсе сайышкан жок. Ал убакта даже жанымда Романенко деген врач, заведующий род зал жок болчу. Бала төрөлгөндөн кийин гана бир аппаратын алып алып келген. Ал аппарат менен мен ичимди ташап, бала чыккандан кийин мен боорума койгон, боорума коюп киндигин кесип, ошол жерден эле врачтар маңдайдагы бир кушетка, вес сыяктуу мындай столдун үстүнө коюп, анан оозуна бир өзүлөрүнүн аппаратын салып, даже жүрөгүнө массаж жасаганын көргөм. Бала ыйлаган жок, укол сайып мени бир карашты дагы, анан заранее балага кийим даярдап барыш керек болчу, ошол мен даярдап барган орогучтарды, орогуч менен баланы ороп, бетин жаап туруп көтөрүп кетишкен. Андан кийин эле бүт врачтар, мен толгоо убагында көрбөгөн врачтардын баары мени тегеректеп эле, эмне менен оорудуңар эле, вот көрдүңөрбү, жашыл суу кетти деп уже мага версияларын айта башташканда, балаңар өлүктөрүлдү деп. Мен шок болгон бойдон, мен эч нерсени билбейм, только ыйлаба деди, анткени кровотечениең ачылып кетсе, ну ал өлүмгө чейин алып келет экен. Мен ошол жерден шок боюнча мени палатага алып барып жаткырып коюшту дагы. Ошол убакта жеңем келди, жолдошум келди, аларга балаңар өлүктөрүлдү. Уже бери дегенде бир жумадан бери келинчегиңиз өлүк бала көтөрүп жүрөт деп айтып,
клиниканын директору мага айтты: сенде инфекция бар болчу, ошон үчүн ушундай бала төрөлдү деп. Эгер мен 9 айга чейин врачтардын кароосунда жүрүп бир да инфекция жок болсо, мен төрөгөндө кайда инфекция пайда болду, мен түшүнгөн жокмун. Мун ушундай диагноз коюлган соң 2-3 сааттан кийин анализге деп кан алып кетишип, анын жыйынтыгында инфекция жок деп чыккан. Сайыпжан кызы Гүлайымды чакырып мен сураганда, мен сиздин ичиңиздеги пульсировать этип аткан өзүңүздүн кан басымыңызды баланын жүрөк согушуна алмаштырып алыптырмын деп өзүн актанып баштады. Андан кийин Гүлзина деген врачты, экинчи врач, мен жүрөк согуусу бар деп айткан врач такыр жаныма келип жолобо койду. Эч нерсе деп комментарий өзүнө актануусуна эчтеке сөз айта алган жок, мен көзүмдү карай да алган жок. Бирок ошол күнү эле 2 сааттан кийин жолдошум менен эжем барып, заведующий менен директордун кабинетине барып ызычу салганда гана алар жолдошум менен эжемди эшикке чыгарып ийип сүйлөшүп аткандарын угушкан. Силер булар менен сүйлөшүп бүтүрүп койдук дебедиңер беле, кана бүтүргөнү деп ош жерден Сайыпжан кызын Гүлайымды урушуп мага ыйлаган бойдон келген, түнү менен мени караган. Ошол эле центр репродукциянын 3-чү этажындагы гинекологическое отделениясына жаткырып алып, ийне сайышкан, капельница коюшкан, психотерапевт алып келишкен. Мен эч кандай эмоциональный, мен жаман албуттанып, эч кандай тажалданып характеримди көрсөткөн жокмун. Мен өзүмө мындай өзүмө кармап, аябай замкнутый болуп калдым да. Өзүмдү эч ким менен сүйлөшкүм келбей, тамак ичким келбей, ошондон алар переживать этип мындай жаман боло башташты. Эми бул больницадан да бирдеки болуп калбасын деп психотерапевт алып жиберишти. Чыгып атканда гана 29 октябрь күнү мени больницадан чыгарып жатканда гана Романенкону чакырып туруп айттым: мына инфекцияңар эчтекеси далилденген жок, несовместимость крови деп айттыңар, каныңар келишпейт экен жолдошуңар деп. Анда болсо биз даже балалуу да болмок эмеспиз, эмне деген версияңарды эң акырында айтасыңар десем, ун чыккан жок. Мен ош жерден ыйлап жолдошум келип, анан биз экөөбүз больницадан жетелешип чыгып алып кетип калдык. Баланы өлүкканага алып барып сойгонго уруксат сурашкан, бирок бул клиниканын артында депутат Ахматбек Келдибековдун жубайы Аида Токтоматова тургандыктан, баары бир кайсы бир диагнозду жазып коюшарын билип макул болгон эмеспиз. Мына ошондон улам врачтар иштен өлүү деген диагноз менен ишти жаап койгон, дейт Азиз айым. Бала төрөлгөндө мага 2 сааттан кийин врачтар келип айткан: трупные пятна деп. Мен баланы жакын көргөн жокмун, төрөгөндөн кийин деле мен өлүп калат деп ойлогон эмесмин. Боорума койгондон кийин мен ойлогом тирүү бала экен деп. Бирок мен төрөп атканда Гүлзина деген врач айткан: Азиза, эртерээк эметкин баланы кыйнап коесуң деп. Эгер өлүп кала болсо ошентип камсызданмак беле, анда сой эле алышмак да, мени да кыйнабай, баланы да кыйнабай. Сайыпжан кызы Гүлайым башын чайкап күлдү: жок, өлгөн бала болсо дагы естественный толгоо менен чыгат деп. Бул ишти кароо боюнча укук коргоо органдарына арыз менен кайрылгансызбы деген сурообузга Азиз айым мындай жооп узатты. Органдарга жазган жокпуз биз деген 26 ноябрь күнү 2012 жылы электрондук кабыл алуу аркылуу президенттин атына кат жазганбыз. Мен 5 декабрда президенттик аппараттан кат алгам, силердин кайрылууңар боюнча саламаттык сактоо министрлигинде арызыңар каралып атат, бул арыз боюнча жооп аласыңар деп. Саламаттык сактоо министрлиги служебное расследование дейт экен, ошону жүргүзүп центр репродукции человечества бүт баарын текшеришкен. Бизди жолдошум экөөбүздү 10 декабрь күнү чакырып, биздин версиябызды уккандан кийин мен алардан 25 январь күнү жооп алдым. Алар 21 декабрь күнү жиберген, просто жолдон почта ушундай кеч иштейт экен. Ал жерде жазылуу: булар саламаттык сактоо министрлиги болгондой центр репродукциянын история болезниса кандай жазылса ошону эле кыргызча которуп туруп мага ответ кылып жазып берип койгон. Бул жерде эмне деп ойлонуп кетсе болот, бул жерде саламаттык сактоо министрлиги эч кандай иш жүргүзгөн эмес, биринчиден. Экинчиден, булар
сен карганын көзүн карга чукубайт дегендей, алар өзүлөрүн коллегаларын көзүн чукубай, эми алардын аягын ачпай туруп, булар акча алганбы же кандай, кандай иш менен бул ишти жаап коюшкан. Маанисиз каталар бар да. 39-жу жумалыгында мен айтат да, кош бойлуу кезинде 39-жу жумалыгында саспыма болгон деп, чыйрыгы болгон, температурасы көтөрүлгөн, өлчөгөн эмес, анан 3 жума бою өз алдынча текшерилген деп. Эгер мен 3 жума бою 39-жу жумалыгында текшерилсем, анда 42-нчи жумалыкка барып төрөмөкмөсүм элем. Жок, мен 40-нчи жумалыгында төрөп атам. Андан сырткары ал вирусный инфекция дейт, ал кийин деле ал чыкмак болчу анализдерден, эч кандай чыккан эмес. Булар өз алдынча өзүлөрүн со слов пациентки деп туруп история болезниге ар кайсынын башын жазып коюшканда, ошол кичинекей эле бир эмеге уже инфекция табышкан жок да менден. Ошон үчүн алар ошол сасык тумоого цепляться тетишкен да, мындай чыгарганда ошону карманып факт катар, вот ушу менен ооруган, ушундан өлүп калды деп, бала өлүп калды деп. Бирок интернеттен алып окуганда сасык тумоодон 3-чү триместрден эгер температура болбосо, эч кандай осложнение болбосо балага зыяны жок. А мен сасык тумоо менен эч кандай ооруган эмесмин. Мен акыркы 40-чу неделяга чейин төрөр төрөгүчө басып аябай тың болгом. Мен ушул боюнча ноябрь айында dizelelka.kg'ге жазгам. Жазганда мага көптөгөн мен тааныбаган эле адамдар комментарийлерди берип, өзлөрүнүн ошол центр репродукциядан болгон ошол менен эметкен антиреклама деген жери бар, ошол жерге жазышкан. Бул жерде мен бул жерде менден башка 30 май 2012 жылы дагы бир келин төрөп, анын баласы 2 күндөн кийин өлүп калган. А мага деген центр репродукциянын врачтары айтымы боюнча 5 жылдан бери бизде мындай эч кандай болгон эмес деп айткан. Бул туура эмес деп мен айта алам. Анткени 30 май 2012 жылы келиндин 2 күндөн кийин баласы өлүп атат, аны сотко ишин өткөрөлү дегенде өзүңөр деле окуп чыксаңар керек, ал комментарийлерде эч кандай жол берген эмес. Андан тышкары мен дизелди окуп турганда 2008 жылы дагы бир келин төрөп, ал центр репродукциядан бала майып болуп калган. 29 октябрь күнү мен чыгып жатканда, больницадан чыгарып жатканда биринчи этажга УЗИге түшкөм. УЗИге түшүп баратканда менин көзүнчө эле медсестрасы пакетке, кара пакетке оролгон кичинекей баланын өлүгүн алып чыгып кетип баратканын көргөм. Ал эми Азизайым саламаттыкты сактоо министрлигинде бул клиника силерге отчет береби деген суроосуна бул борбор канча мыркай төрөлүп, канчасы чарчап калгандыгы тууралуу отчетту жыл аягында берерин айтышкан. А бирок бир жылда 300 гана төрөттү кабыл алган клиникада өлүп калган балдардын өлүү себептерин саламаттыкты сактоо министрлиги сурабагандыгын айтып таңданат. Ушундай адамдын жүрөгүн сыздаткан окуядан улам адамдын репродукциясы боюнча кыргыз илимий изилдөө борборуна кайрылдык. Азизайымдын берген көрсөтмөлөрү тууралуу суроолорубузга төмөндөгүдөй түшүндүрмө беришти. Бул пациенткабыз биринчи ирет төрөт башталганга чейин керилип бир ирет көрүнүп кеткен. Андан кийин бул пациенткабыз 3 жума төрөткө жакын калган учурда 3 жуманын ичинде бизге келип кайрылып кайра повторно көрүнгөн жок. Бизге эртең менен саат 8:15 поступат этет отделениябызга. Ошол күнү 23 октябрда саат 10:15 кыз бала массасы 3 кило 440, росту 53 сантиметр болгон, признаков жизни жок деп айтабыз медицинский тилде айтканда, ошондой акыбалда наристени төрөйт. Тилекке каршы бул пациентка төрөлгөндөн кийин наристени энатасы вскрытиядан отказ кылып, окончательный результат, причина гибели деп коебуз медицина тили менен, биз ошону биле албай калдык. Мен ошол мезгилде бир айдын негизинде, ушул бир айдын ичинде октябрь месяц больничныйда жатып калдым. Да, мен ошол кезде доктор Романенко исполнять этип аткан обязанностьтарым бар, эми бул Романенко Александр Владимирович.
Бул ана историяларым бар да, документациялым бар, ошол мен коллегам оформить эткенден кийин мен көп нерселерге толук жооп бере албайм бул суроолоруңузга. Ал эми борбордун башкы врачы Айнура Азарова буларга токтолду. Ошол убакта Сайыпжан кызы Гүлайым бизге жумушка эми алынган. Анын опыты жок. Ошон үчүн саат 8:00 ал доктор администрацияны убагында предупреждать деген эмес, что саат 8:00 бизде учетто турбаган пациентка келди деп администрацияны администрацияга кабарлаган эмес. Биз минтип айтканбызда атасын именно өзүн колуна берип, өзү-өзүн транспорт обеспечивать, атайын эле ээрчитип барып, именно өзү вскрытиеда присутствовать деп, кийин биз документтерди жасалма кылып салды, же бирдеме кылып салды деп бизди обвинять дебеш үчүн деп атайын ошо атасын колуна берип, транспорт менен обеспечить деп алып барганбыз, чтоб вскрытиеда бүт эмнеден бала чарчап калды, кайсы убакта чарчап калды, алар патологоанатомический вскрытияны жасашса, ошол вопростордун бүт баарына ответ ошол жактан алышмак. Бизди эми жумушка алган, ординатурадан кийин алган врачыбыз аны кабыл алып, биякта төрөттөм деп калтырып коюптур. Ошол үчүн дагы бул Сайыпжан кызы Гүлайым бизде өзүздө разбор болгондо ага административный взыскание жасалган. Эч ким рот кабыл алганга разрешение берген эмес. Заведующий отделение, которого поставили ИО на место отсутствия больничной листы Романенко, ал үчүн Романенко увольнение болуп кеткен биздин центрде. Азыр протокол боюнча, если пациентканы ушунда антенатальная гибель плода, же кудай сактасын во время родов баланы потерять десе, действительно психологически пациентка бул состояниядан жакшы чыгыш үчүн психопрофилактика кылабыз. Ал даже протоколдордо жазылып жүрөт. Андан эч биреме жок. Наоборот, биз пациенткага жардам болсун деп эч биремеден аябай по протоколу баарын жасадык. Азиз айымдын баласы төрөлгөндө педиатр катары жанында болгом деген Кубаныч Байгазиев мындай дейт. Жерге тастап койбойсуз да. Ал прям ичинде жатышкан жок. Там киндигин кескенге чейин там убакыт өтөт. Мен айттым сразу. Потому что бала такой серый чыкты да. Боп-боспол. А мен аны деген эми детский врач болгондо мен деген помощь оказывать этим мерек, то по-любому первичная реанимация, помощь вот везде, по протоколу говорят бардага. Анан кийин серый бала чыкса, боп-боспол эле. Мен айттым сразу, киндин кескиле сразу деп ар жакта родзалда специальный реанимационный столик бар балдардын. Сен аягы деп. Бул жерде жакшы түшүнүш керек да. 3 жума булака келген эмес ал деген. 40 жумада төрөп атабы? Кош бойлуктун 39 жумалыгында 3 күн жөтөрүп келиш керек да, 3 жумада. 5 жума бою дарыланып жүргөн. Ушуга чейинки 3 жумада жок болот бай, вообще келген эмес да. Обменный картада чи мына 6-жылкы. Оо, вообще келген эмес бияка чи. Состоят дейт экен. Анан жетиги врачка барбай же бияка келбей. А бул жерде 40 жумага плюс 3 жуманы кошпош керек да, зачем аны кошуп уже өтүп кетип атпайбы? Буга чейинки 3 жума болот бай ушунда. Жок, вообще. Борборуңуздарда бир жылда канча наристе төрөлүп, канчасы көз жумат деген сурообузга биз мындай статистиканы Саламаттыкты сактоо министрлигине беребиз, башкаларга бере албайбыз деп сөздөрүн жыйынтыкташты.